Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүн мен сиздерге мына ушундай толугу менен бүткөн жаңы новостройка домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Мен турган жер Фрунзенский, Алымбек датка көчөсү. Бул жакта болсо Исламбек рестораны бар, билесиздер. Ошол тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Алымбек датка көчөсүнүн эле боюнда, кудай буюрса, жашап каласыздар. Так, бул жак мэрия площадь, Нур кинотеатр. Стройкомпания Визион, домдун аталышы Лайф Парк. Сатылыш квартирабыз бешинчи кабатта. Чыгып барыңыздар. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага дагы келип калдым. Сиздер мен айткан биринчи подъездге кирип, бешинчи кабатка чыксаңыздар, ушул квартира сатылат. Бешинчи кабат, эшикти ачып киресиздер. Планировкалар менен бир тааныштырып, анан калган информацияларын айтайын. Бул жак гостиный, эми киргенде түшүнүктүү болуш керек да. Бул жак кухня. Бул жак эң негизги кирүүчү эшик. Мына жакта санузел, экөө отдельно отдельно экен. И түз жүрсөңүздөр, спальный. Аянты 70 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген бул домго. Керек болсо, мына газдардын счетчиктери дагы коюлган. Айтайын дегеним, адамдар бул домдо жашайт. Сиздер деле келип, ремонт кылып жашай бересиздер. Аянты 70 квадрат метр. Мына бул ошондо зал. Мына электромонтаждар бүткөн, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, айнектер коюлган, баардыгы сонун экен. И бул жак, кудай буюрса, кухняда газ бар, айнектери панорамный, шаардын бурч бурчтары ушул жерден көрүнүп турат. Кухнядан чыгайлы эми, түз жүрүп бара турган болсок, бул ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Планировка сквозной, айнектерин ачып коюптур, азыр өзүнчө эле сквозняк да, туугандар, ысып турганда. Бул жак ошо чоң көчөнүн бою, Алымбек датка. После обеда бул жака күн тиет экен. Кыскасы, бул жак родительский спальный. Туугандар, баардыгы сонун. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Эми санузелдерин. Бул жак душ экен, ичи чоң болуп турат. Так, бул жак болсо, экөө бирдей эле окшойт же мына жак чоңбу? Эми каалагандай кылып өзүңүздөр бөлүштүрүп аласыздар. Вариант обмен жолдорун сурап алыпмын, ал жагын өзүңүздөр чалып сурап көргүлө. Бүткөн домдон, мисалы, эски домдон квартираңыз болсо, чоңойтом деп, жаңылайм деп жүргөндөр көп да, же машинаңыздар болсо, ээсине чалып айтып көрөсүздөр. Эми сөздүн ачыгы, бул жакта азыр эмнеге сатылат экен деп баарыңыздарга кызык да. Жер үй көрүп туруп эле, мына западныйданчы мен реклама кылып элем, ошону сүйлөшүп атабыз, ошого мына акча жетпей, ушу квартираны сатып атабыз дейт, сөздүн ачыгычы. А так болбосо баарыңыздар эле эмнеге сатылат экен, эмнеге сатылат экен деп комментарийде көп жазышат. Тем более этажы дагы бешинчи этаж. Фрунзенскийди билесиздер, өзүнчө эле бир центр. Мисалы, Араванский центр, нары жака барсаңыздар, Келечек деле өзүнчө центр. Фрунзенский деле ошондой өзүнчө центр болуп калды. Мектеп, садик, Ак Бура дарыясы, кыскасы, ресторан, кафе, баардыгы бар, туугандар, бул райондо. Так, эми баасын айтайын. Аянты 70, ар бир квадрат метри 900 доллардан бааланды. Анан кеми бар, кеми бар, туугандар, кеми бар. Чалып сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери экранда жазылып турат.